Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 1-июну, биз азыр Ош шаарындагы мебель базарда турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы мебелдердин бааларын чогуу тартып, сиздер менен биргеликте көрөбүз. Алгач биз мына бул биринчи Стандарт деген эмерек салонунан баштайбыз. Азыр ээси менин аркамда турат, чекесинен баасын сурап билебиз. Мына биринчи турган диван креслонун баасы канча турган дивандын? 30 000 сом, столу менен, стол комплекти. Мынунусу менен? Чай иче турган стол. Чай иче турган столбу? 30 000 сом дейт. Мынол кошулабы ошондо? Кошулат, ооба. Мунасы сандык болот. Сандыкпы бул? Ооба. Мынандай ачылат экен, достор, сандык экен бул. Столу кайсыл? Мына, мына. Материал турецкий дейт. Мына стол, а? Ооба, ошо стол. Столун алып чыгып койбодуңуздарбы? Күнгө өлөт да. Ооба, күнгө туруп, мына ушу комплект болот бир. Мынасы сандык, столу. Мынау эшиктеги менен бирдейби мынау? Ооба, экөөсү бирдей, факат расцветкасы башка. Расцветкасы бөлөк экен просто. Ушул турушу 30 000 сом. Ооба, ушул турушу. Мына, достор, подушкалар бар диванда ортодо. Столдун узундугу канча? 180. 180. Кеңдигичи? 80. 80. Мына, достор, 30 000 дейт. Так, кийинкиге өтөйлү. Бул жерде дагы бир диван турат. Кухонныйбы бул, а? Кухонный диван дейт. Ортодо стол эми бар бул. Стол гана? Стол эми чыгат да. Местабыз кичирээк, ошентип. Мына, достор, столу менен канча сом бул, дос? 15 000. 15 000. Бул дагы ушундай чыгабы? 10 Бул жака буюмдарды, китептерди, керек болсо кийимдерди салса дагы болот экен да. Мына, достор, баардыгы чыгабы? 10 сом ачылат. Мына узуну дагы ачылат дейт. Ушунун ичи дагы бош калбайт экен да. Мынакей, достор, бул жерде үч, төртөө бар экен, а? Отургучу, төрт отургучу бар экен. Үч столу бар. Столу 1.60ка 80. Столу канча? 1.60ка 80. 1.60ка 80 дейт, достор. Мына андан кийин стенка да бул, а? Мындай ак түстөгү чакан гана стенка экен, достор. Гүлдүн сүрөтү бар экен шкафта. Айнектен эки чекеси. Мынол кандай, өдөгө ачылабы, а? Ооба, өдөгө ачылат. Мынакей, достор, ушундай өдөгө ачылат экен. Так, мунун баасы канча, дос? 26. Бул 26 000 сом дейт. Алдыда тартмайлары бар. Ортосу мындай бир чоң боштук экен. Бул жерге телевизор койсо да болот да, туурабы? Өзү ошого ылайыкташкан. Ошондой ылайыкташкан. Ошого расчет алыптыр, достор. Спальничи? Спальнябыз акрилден болгон, 65 000. Акрил. Матрасы дагы бар. Акрилден болуптур бул. Матрасы бар экен, бирок азыр бул жерде эмес экен да. Ооба, мына матрасты татам берем. Реал деген магазин. Мына производство матрасыга бир жыл гарантия беришет матраска. Кут ушундай матрас болот бул да. Ооба. Канча дедиңиз буну? 65. 65. Бул өзүнчө сатылабы же мыналар менен комплектпи? Мына комплект. Кайсыга? Кроватта матрасы менен шкаф купе, ikkita тумбочка, теремо и ikkita javoni ham bor. Ошолор менен 65 турабы? Мына, достор, эки тумбочка, стенка, мына отурган. Мына эки күзгү дагы. Ушул эко дагы ушул жака карайт да. Жок, берилсе эле мына. Наркынысы, мына баардыгы түсү бирдей экен да. Ооба, түсү бирдей болот. Мына ой мына карайт. Бул бияка карайт экен. Бул канча, дос? Бул 55 000. Бул 55 000 дейт. Комплектинде спальный, Спальныйсы, мына күзгүсү. Бул күзгүсү бар экен, мына биринчиде турган. Ооба. Шкаф купе, ikkita тумбочка. Аркасындагы. Үстүдөгү. Эки тумбочка, анан стенка, шкаф. Баардыгы сплошной күзгү экен да. Сплошной. Канча дедиңиз буну? 55. 55 000 сом дейт, достор. Так, мынол стенкачы? Бул Өзбекстандыки, 42 000. Өзү эле. Өзү эле, ооба. Стенка өзү эле 42 000 дейт. Эки чекесинде ачылат экен, анан ортодо эки жака карап ачылат экен. Анын астында мынол. Мынол эки дагы ачылат да. Ооба, эки аягы ачылат. Так, мына ушундай, достор, бул жакта дагы дивандар бар экен. Дивандын асты мындай чыгат экен, а? Ооба, чыгат, ооба. Чыгып кирет экен. Аны чыгарып эмне кылат аны мисалы? Спальня неме болот, чыккандан кийин өдөгө көтөрүлөт. Чыгып өдөгө көтөрүлөт дейт. Бул канча сом? Бунун 33 000, столу бар. Столу 1-ге 2. Столу менен 33 000. Столу. Баардыгы биригип 33 000 сом дейт, достор. Стол бул жерде эмес экен да. Мыналарчы, булар каяка карайт? Ошо мынаныкы да. Ikkita javon ошол. Жабаны менен экен, достор. Мынау ошол 65 000 дегендики, а? Ооба. Мынакей, достор, бул жерде чакан гана мебель саткан дүкөн экен. Жумшак, катуу, баардык түрдөгү мебелдер бар экен, комплект сатылат экен. Номери менен алып койдум. Мынакей, достор, номерин алып коелу. Эгер ушул мебелдердин арасынан бирөө жарым сизге жакса, ушул номерге кайрыласыздар. Абдуллах дейт, 552 менен 01 66 60. Мына, достор, номерин дагы тартып койдук. Эми биз кийинки дагы мебель дүкөндөргө кирип көрөлү. Өзүңүздөр каалаганын жактырып тандаңыздар, достор. Детский городской больницанын 25 конечныйги. Мынакей, достор, 125тин конечныйынын аркасында, жолдун үстүңкү бөлүгүндө, бул жерде «Гранд Эмерек салону» деген салон бар экен, мебель салон. Биздин экинчи мебель салон ушул. Бир чекеден баасын тартып баштайбыз. Ээси азыр менин жанымда турат. Бул комплект окшойт, ака? Ооба. Не бар дагы буга кошумча? Ушул элеби? Ушул эле стол. Стол, диван. Размери 2ге 3, жайын өзгөртүлсө болот. Баасы 22 000 сом. Шаар ичинде доставка кылып беребиз. Шаар ичинде доставка орнотуп бересиздер. Өздөрү каалагандай жака жылдырып койсо болот экен да. Ооба, жайын жылдырса болот. Анан размер по размер любой заказ алабыз, любой стилде, любой сложности. Любой стилде. Эгер клиент өзүнүн табитине, вкусуна жараша «Мага мындай жасап бер» десе, жасап бере бересиздер? Ооба, жасап беребиз. Булчу, бул өзүнчөбү? Булар кафеге жасалган, баягындай фастфуд эмелерге ошондон экөө ачып койгон. Канча бул? Булар метри 6000 сомдон жасалган. Где то 7000ге туура келген булар. 7000би сатылышы? Ичкериге киребиз, достор, мынакей. Киргенден кийин бул жакта көп экен мебелдер. Бул бир өзүнчө комплект туурабы? Ооба, тумбасы, Тумбочка бар экен. Диваны, аркасында мынандай тапчаны бар. Ачылат сандык, анан астында тартмалары бар. Анан күзгүсү мына аркасында турат, күзгүсү ошондой. Күзгүсү, демек, спальныйы, шкафы, тумбочкасы жана мына эмне эле? Тапчан арка жагында. Тапчан. Бул канча баасы? Буну 55 000ге беребиз. 55 000 сом дейт, достор, ценасы. Ичтерин ачып берейин же? Кайсына? Ичтерин. Ачсаңыз боло берет. Мынакей, достор, азыр сыртын эле көрбөй, ичин дагы көрсөңүздөр болот. Мынакей, сүрүлүп ачылат турбайбы, а? Мынай ичи, бул жерге кийимдер илинет экен, сейфтер дагы бар экен, а? Алар нелер чыгарган? Шимилгич. Шимилип коет экен да. Түптөп рубаш келет. Демек, кийим бырышпай турат, а? Ооба. Немеге анан. Нарагы кандай болду экен? Биягы баягындай эме. Бул жагы деле кут ушундай кийим илгич, анан полкалар бар экен, а? Ооба. Мына, достор, баасын айттык. Эми кийинкиге өтө берели. Бул дагы өзүнчө бир комплект турбайбы, а? Башкача түстөгү экен бул. Бишкек фасон. А? Бишкек фасон. Бишкек фасон. Бишкек фасон дейт. Бул жерде спальный шкаф, а? Эки тумбочка бар экен. Дагы мыналар нелери? Бул мягкий. Бул башка. Башканыкы дейт. Бунун баасы канча? Комплект. Ошондой цена, почти бирдей эле. Бирде 55 000. Ооба. Эгер клиент келип «Мага диван эле керек же шкаф эле керек» десе, бөлүп сата бересиздерби? Сатабыз, өзүбүз сатабыз. Анда баалары өзүнчө болуп калат, а? Договор. Демек, комплект алса арзан болот турбайбы? Оптом цена болот да. Мынау күзгүсү дагы бул жака карайт, а? Мына тоголок күзгү экен, достор, мынакей. Өзүмдүн дагы сүрөтүм көрүнүп калды. Так, охо, бул жакта дагы өзгөчө комплект бар экен. Баардыгы эле бирдей экен да, экиден тумбочкасы бар экен, а? Шкаф, спальный. Бул канча сом? 60 000. Бул бир аз кымбат экен, а? Бул 265 размер. Чоңураак экен. Диван 180. Диван 180. 180ге 2. Наркычы? Ол 260ка 240. 260ка 240 экен, достор. Мындай материалы, сырткы көрүнүшү деле өзгөчө экен, башкача экен. Так, бул жерде эки матрас башка бирөөнүкү окшойт, а? Матрас өзү сатылабы? Канча сом бул матрас? 8000. Матрас өзү 8000 сом дейт, корейский экен. 160ка канча? Эки дейт. Мына кийинки стенк, а? Горка. Бул өзү канча сом? 50 000 кеми бар. 50 000 сом кеми бар дейт, достор. Өзгөчө, бул баягы турецкий сериалдардагы немелерге окшоп кетет го. 285 размер. Производство каяк бул жак, неме? Анжан. Андижан. Болот машина. Өзбекстан, Андижан дейт, достор. Мына өзгөчө дизайны башкача экен, а? Үч кыл түсү бар. Ушунун? Аркасынын беш кыл түсү да бар. Мына ушул экөө бирдей, түсү эле башка, а? Түсү башка, фасон жана башка. Фасону бир аз башкача дейт, түсү дагы башкача экен. Канча дедиңиз эле муну? 50 000 түшүрүп беребиз. 50 000 түшүрүп беребиз. Бекер шаар ичинде. Экөө тең эле 50 000ден. Кеми бар. Беришебиз. Мынакей, достор, карап өзүңүздөр тандаңыздар. Жалпысынан ушундай мебелдер бар экен. Азыр дагы ичкери карап кетабыз. Свет жок бул жакта. Бар, о, терим керек. Азыр свет жанганда өзүңүздөр жаркырап жакшы көрөсүздөр. Охо, мынакей, достор, эми бир жекеден бул жактагы тартып коелу, э. Так, бул дагы бир комплект экен, а? Ооба, акриловый. Акрилден жасалган дейт, достор. Эки тумбочкасы бар экен. Бул жакта шкафы. Ошону карашты. Мына ушуга карайбы? Кара ак түстөгү комбинация болгон, а? Ооба. Бул канча сом? Бул деле ошондой, 60 000. Бул деле 60 000 сом дейт. Спальный, мынау эмне эле? Тапчан. Тапчан дагы. Тумбасы, күзгүсү. Күзгүсү мынакей. Ана кичине столчик бар астында. Мынау? Табуретка. Ушул табуретка дагы бар экен. Күзгүсү, тумбочкасы, мынау шкафы, а? Бул деле эки жака ачылат экен, а? Ошондой чоң шкафы, чен немелерден көрө. Мыналар ушуга карайбы? Жок, бул мына комплект. Бул просто батыра албапсыздар да. Батпайт. Мына, достор, мебель көп экен, просто место тар экен. Муну айттык, эми мынуну айтайлы. Бул по акция. Акция мененби? 7000ден беребиз экөөнү, ооба. Кудду ошондой набор, күзгүлөрү, эмелери бар. Тумба, диван. Факат буларда без это тапчан. Тапчаны. Бир эле тапчаны жок экен, эки тумбочка. Ооба, ошондой. Акция кылып беребиз ошону. Диван, анан шкаф. Мына экөө бирдейби? Экөө бирдей сен, ооба. Экөө бирдей экен. Окшош да кетет экен, а? Ушунака. Мынакей, достор. Иштери, сейфтер, эмелери бар. Булчу? Бул эми 55 000. Бул деле 55 000. Демек, 60 000ден ылдый турбайбы, а? Ушунака. Мынакей, достор, шкаф, тапчан, тумбочкалары, мынакей. Спальный матрас менен. Бул жакта күзгүсү дагы бар экен төрдө, мынакей. Комплект, достор. Тапчандардын ачыла турган дагы, ачылбай турганы дагы бар экен, а? Ичине любой буюмду Салып койсо болот. салып койсо болот дейт. Чоңураак жигиттер үчүн мындай үстүгө койсо ошо. Бою узундар үчүнбү? Мынакей, достор, эгер боюңар узун болсо, ошол тапчанды ылдыйга коюп койсоңор, бутуңар ашып калбайт экен. Мынакей, достор, сиздерде стенка жокпу? Стенка по заказ только. Бир эле мына бар экен да. Бул горка залды эмеге коюлат. Аны пока заказ менен жасап беребиз. Мына, достор, номериңизди айтып коюңуз эми, ака. 52 менен мына болот. Мынакей, достор, Гранд деген мебель салонун издейсиздер, мебель базарга, Кара Суу көчөсүнө келип. Номери 552 04 91 94. WhatsApp дагы бар экен. Жасап дагы беребиз дейт. Мына визиткасын биз алып калдык. Биз эми кийинки. Мебель базарга өтөбүз, ошону менен жыйынтыктайбыз, достор. Эгер жакса, ушул номерге байланышып, келип сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бир аз кеми бар да туурабы айтылган баалардан? Кеми бар, түшүп беребиз дейт, достор. Мынакей, түрдүү түрдүү мебелдер бар экен, комплект. Анда сизге ишиңизге ийгилик, соодаңызга береке, рахмат. Рахмат сизге. Мына, достор, мынакей, достор, горка азыркы аты менен, мурда стенка дейт элек, 40 000 сом дейт. Ушул өзү эле, өзү эле 40 000 дейт, достор. Мына биз кийинки мебель саткан дүкөнгө кирдик. Буга чейин стенканы тартпадык элек, ушуну тартып коеюн деп. Так, мына ушул мебель базардан кирип издейсиздер. Эмне деген магазин эле мынау аты? Артель деген дүкөнгө киресиздер. Бул Артель деген магазинде башка дагы сандык, уголоктор бар экен. Сандыктар канчадан? Сандыктар үчөө тең 12 000 сом. Комплект мына чоң, кичине? Баласы менен. Баласы менен үчөө 12, а экөө тең. Мына немечи, диван, креслолор? Булар 23 000 сом. Стол менен? Стол. Комплект 23 000 сом дейт. Так, мыналарчы, булар? Спальный болот турган 15 000 сом. Мынол? 15 000 сом. 15 000 сом дейт. Бери сүрүлөт, спальный болуп калат экен да. Мынакей, достор, спальный болуп калат экен муну тартканда. Булар кандай, кухонныйбы мыналар? Булар кухонныйлар, 11 500 сом. Кухонный мебель экен, гарнитур. Биринчи турган 11 500 сом. Мынау чакандарычы? 7000 сомдон дейт, достор. Мына, достор, Артель магазинде ушундай. Муну эмне дейт эле? Мынабы? Кийим кое турган. Бул канча? 3000 сом. 3000 сом. Мынуну дейм. Качели. Качели. Матрасы ham бар ичинде. 25 000 сом дейт. Азыр жок окшойт, а матрасы. Мына ушулар 25 000 сом дейт, достор. Так, мына стол, стулдарчы, чай иче турган? Комплект. Эки, төрт, алты стул бар экен. Ташкентский. Мыналарчы? Булар 23 000 сом, столу ham бар. 23 000 сом дейт. Стол каякта? Столу ушул ичкеридеги. Түшө берет. Бир стол баарына жарай берет. 80 80 бири бириге түшөт размер. Мынакей, достор, жалпы баасын билдик. Бул жакта булар да кухня окшойт, а? Булар кухонный, 1 500. Мынол канча, биринчи турган? 9000 сом дейт. Мына немеси менен экен? Мойкасы менен. Мойкасы менен. Мынакей, достор. Мынолчу, мынол? Булар 28 000 сом. 28 000 сом дейт. Бул акыркы чыккан неме, пастукка окшойт, а? 3,5 размер. 3,5га канча? Мынакей, достор, жалпы мебелдердин баасын билип чыктык. Ушуну менен биз бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Бул жака дагы келебиз. Биз жолдон эле өтүп кетип атып попыты тартып калдык. Кийин дагы жакшы даярданып келип, баш этек тартып чыгарабыз. Бул биз азыр тарткан Артель деген мебель дүкөнү. Бул көчө эки бети толо мебель буюм базар. Каалаган түстөгү, каалаган фасондогу диван, кресло, стенка, баардыгын сатып алсаңыздар болот. Номериңизди айтып коюңуз эле. 58 менен 60 60 60 70. Номер дагы оңой экен жаттаганы. Мынакей, достор, ушуну менен биз бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. WhatsApp дагы бар. WhatsApp дагы бар дейт.